Жаратышты коргоо багытындагы экологиялык билим берүү жана жапайы жаныбарларды калыбына келтирүүчү борбор деп ачып атабыз. Анан бул негизи максаты жанагы жаратылышта жаракат алган же болбосо браконьерлерден жаракат алган жапайы жаныбарларды ушул жерге алып келип колдон келишинче ветеринардык жардам көргөзүп тейлеп ошону айыктырып анан кайра негизи жаратышка кое берүү максатын көздөйт да. Анан такыр эле жаратышка жашай албай калат десе анда бизде ушул жерде калып биз багып турабыз. Көбүнчө эми бул баягы илбирсти коргоого багытталган программа негизинде болуп атат. Бирок жалпы эле жапайы жаныбарлардын ошо табияттагы жаныбарлар да ошолордун келип калганда ошол жерге жерден кам көрүү максатында. Бизде өзүбүздүн сайтыбыз бар, өзүбүздүн жанагы браконьерге каршы группабыз дагы бар. Экологиялык билим берүү багытында иштеген өзүбүздүн бөлүмүбүз бар. Коомчулук менен байланыш түзүүчү дагы бөлүмүбүз бар. Мына ошолордун негизги тараткан бир маалыматтар дайыма болуп турат. Интернетте да биздин сайтыбыз бар, телефондор, ошол биздин кызматкерлер дайыма ошол сыртка чыкканда өздөрүнүн координаттарын тыштап кетет да. Ошол көп жардам берет экен. Анан алар көпчүлүк учурда ошол телефондорго чалып анан айтканда биздин балдар барып келип ушул жерге кайра ушу жанагы айыктырып кайра калыбына келтирип беришти. Көбүнчө ушул жанагы айыл жергесиндеги тоо жергесиндеги балдарды өзгөчө окуучу балдарды андан кийин ошо студенттерди илимий чөйрөдөгүлөрдүн баарын ушул жерге бир топтоп ушундай окуу илим борбор десек болот ошону аткарганга аракет кылып атабыз. Анан көбүнчө ушул жанагы бала бакчадан бери кылалы деп атабыз. Экологиялык билим берүү, экологиялык тарбия берүү иштерин ушул жерде баары чогултуп ушул жерден алып кетсекпи деген оюбуз бар да. Ошондо бала бакча, мектеп, вуз, анан жергиликтүү калк деп ушул боюнча экологиялык билим берүү, аң сезимди көтөрүү иштери жүргүзүлөт. Анан баягы биз ошол башка жерлерге да барабыз, бирок колдон келишинче ушул жерге да калып келип, мисалы үчүн кээ бир балдарды же студенттик практика өткөндөрдү ушул жерден чогуу өткөрүп өзүбүздүн адистери бар, башка адистерди да чакырып ошону менен ушул иштерди жүргүзөлү деген максат бар. Бул толугу менен Германиянын табиятты коргоо союзу менен колдонулуп келатат. Азыркы учурда 875 000 мүчөсү бар. Ошолордун мүчөлүк акыларынын негизинде колдонулуп келатат. Анан мындан тышкары баягы Европа өлкөлөрүндө Германиядан да кээ бир демөөрчүлөр да чыгат. Ошолордун негизги каражаттары менен бизге ушу жардам болуп атат да. Анан өзүнчө дагы бир набунун бир программасы бар, илбирсти коргоо деген. Ошого атайын азыркы учурда 5000 ашык мүчө түздөн түш илбирс үчүн берген каражаттар болуп атат да. Анан ошонун негизинде да ушул колдоо болуп атат. Набу 1994-жылы Кыргызстанга келген. Келип анан Ысык Көл областында жанагы биосфералык аймакты түзгөндө да ошол демилгечи болуп ушул жерде баягы биздин окумуштуулар менен вуздун мугалимдери менен чогуу ушул ишти башталган да. Анан ошонун негизинде ошол биосфералык аймактын ичинде баягы жаратышты коргоо иштери жүргүзүлүп атып анан анын ичинен дагы бир проект ушул илбирсти коргоо болуп калган дагы. Анан көлдө өзүнчө реабилитациялык борбор ачылган. Анан ал кичине аймагы азыраак болуп калгандан анан бияка көчүп кеңейттик да бияктан ошонун негизинде. Анан азыркы ушул учурда мынакей биздин набу филиалдагы 2010-жылы түзүлгөн расмий түрдө катталып ошондон эле иш алып барып келатабыз. Биз үчүн бул проект абдан маанилүү. Биз үчүн эмес, адамзат үчүн абдан маанилүү деп эсептейм. Кеп набунун жаратылышты, ошонун ичинде жаныбарлар менен канаттууларды коргоо үчүн кетирип жаткан акчасында эмес, кеп ушул иш аракеттердин маңызында. Жан жаныбарларды сүйүү, аларды сактоо, коргоо, жаратылышты коргоо. Биздин конституциянын преамбуласында жазылган табият менен таттуу жашоо деп. Бизди ошол ата бабабыздан калган мураска иш жүзүндө жетелеп көргөзүп, биздин ошол баалуулуктарыбызды жаңылап жаткандыгы менен маанилүү. Кыргызстандын официалдуу эмес символдору бар. Биринчиси бул ак мөңгүлүү аска зоо. Экинчиси бул тоо теке Марко Поло. Үчүнчүсү илбирс. Ошондуктан бул иш чара, бул проектиси бул планда да биз үчүн абдан маанилүү. Жаратылышты коргоо бул көп түрдүү тапшырмаларды аткаруудагы комплекстүү ыкма болуп эсептелинет. Ошондуктан набунун экологтору
табигый мурастардын объектилерин сактоого жардам берип жатышат. Жана Кыргызстандагы илбирстерди жана башка жапайы жаныбарларды жок болуп кетүү коркунучунан сактап калууда. Бирок эң башкы лейтмотив адамдар жана жаратылыш үчүн жаратылышка жана анын жашоочуларына биргеликте жардам берүү мүмкүнчүлүгүн көргөзүп турат.